Омоктуу ойлорду ортого салган Ой Ордо программасы. Улуттук биринчи каналдын түз эфиринде Ой Ордо программасы. Ар аптанын шейшемби, шаршемби, бейшемби күндөрү саат 19:00 Улуттук телерадио корпорациясынын түз эфиринен көрө аласыз. Саясат менен экономикадагы күнгөй тескейлүү окуялар программанын негизги темасы. Муну менен катар коомчулуктун социалдык жашоо турмушуна байланышкан талаш тартыштуу көйгөйлөрдү талкуулайбыз. Эфирден сырткары программа менен УТРКнын социалдык баракчаларынан тааныша аласыз. Өлкөдөгү негизги маалыматтардан артта калбайм десеңиз, Ой Ордону көрүңүз.